Эмне үчүн коёндор жазында ак, кышында боз тон кийишет? Моңгол жомогу. Бир күнү кар коёнго арманын айта баштаптыр. Коён: «Өзүмдү аябай алсыз сезем, күч кубатым кетип баратат, өлөт окшойм». «Анда сен эрип бараткан турбайсыңбы?» – деп коён ыйлай баштаптыр. «Менин эң жакын досумсуң, үстүңдө ойночу элем, түлкү чыга калса, сага кирип кетчүмүн. Кар, сага төшөк катары жатып, жаздык кылып жазданчумун. Сен тонумдай аппак болуп, мени душмандарымдан коргочу элең. Эрибе, эрибе, эрибечи, кар, мен сенсиз эмне кылам?» – деп коён ыйлай баштайт. Аны көрүп, кар да ыйлай баштайт. Ал ыйлаган сайын эрий берет. Бир кезде коён мынтет: «Азыр кыш перисине барып, сени эритпе деп суранам». Анан ал кыш перисине барып айтат. А кыш периси мындай дейт: «Кардын эришин токтото албайм, бирок сага жардам бере алам. Бир жылдан кийин кар досуң кайра келет. Ал эми сага болсо душмандарыңан коргонуш үчүн бул белекти беремин: жазында боз тон, кышында ак тон кийип жүр». Мына ошондо коён ыйлаганын токтотот. Ошол күндөн бери коёндор жазында боз, кышында ак тон кийип калышыптыр.